Саламатсыздар бур Маттуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, амансыздар бы? Кутмандуу күнүңүздөр менен назар салыңыздар туугандар. Биз бүгүн сиздерге Ордолу Ош шаарынын Алай 35 дарегиндеги мына ушул жаңы турак жай комплексинин подвалдык же болбосо соколдук кабатынан сатыла турган 500 метр квадраттан ашуун бизнес помещенияны көрсөтмөкчүмүн. Азыр келечек базарынын же болбосо Пекин соода борборунун маңдайынан сол тарапка бурулуп турак жай комплексине кирип келе жатам. Ортоңку мына ушул сиздер көрүп турган блоктун астыңкы кабатында жайгашыптыр. Тактап айтканда мына бул сиздер көрүп турган дарыкананын жана достук маркетинин астында экен. Азыр кирип көрөбүз туугандар. Пекин соода борбору жактан келген оң азыркы биз келген көчө аркылуу жакында асфальт басылат дейт. Ал эми бул жагынан айланып сиздер Алыш спорт клубу тарабынан келсеңиздер да болот. Ушул эшик менен кирет экенсиздер. Подвал тарапка ылдыйга ылдыйлап түшөт экенсиздер. Кана жүрүңүздөрчү, көрөлүчү 500 метр квадраттан ашуун деп айтып жатат аянтын. Азыр бул турак жай комплексти курган курулуш компаниясынын өкүлү менин жанымда жүрөт. Азыр өзү айтып берсин, баасы канча, жалпы аянты так канча чыгат. Муну бизнестин кайсы багытына иштетсе болот? Азыр сурап көрөбүз. Саламатсызбы, кандайсыз? Саламатчылык. Иштериңиздер жакшыбы? Жакшы, рахмат, өзүңүз. Жакшы, чоң экен, потолокта бийик экен. Чоң. Канча метр квадрат чыгат? 530 метр квадрат. Жакшы, 500'ден ашуун дегениңиз өзү 500 метр квадраттан көрөк экен да, э? Бул лампочкалары датчик движения окшойт, э? Датчик движения. Нары бери басканда жанат экен, э? Ооба. Жакшы. Бул жагында форчкалар бар турбайбы? Бар, бар. Жакшы, көрүп турасыздарбы? Бул фитнес клубка жакшы го дейм менимче, э? Кандай дедиңиз? Өзү ошол эмеге ылайыкташкан, фитнес клуб, спорт машыгуучу залдарга ылайыкташтырылган. Жакшы. Биз азыр ушул жагынан кирдик туугандар. Көрдүңүздөрбү? Ортодо эми диафрагма ригилдер турат, тумбалар. Мына ал жагынан сыртынан негизи жогору чыккан подъезд бар, ошол подъезден дагы түшсө боло турган атайын кошумча лестница бар экен. Балким бул жагын да ачып көрөсүздөр, аны иштеткенде проект кылып аласыздар. Көрдүңүздөрбү? Жактыбы? Сүйлөшөсүздөр. Баасын сурап билеличи, канчадан дейсиздер эми, канчадан сатасыздар? Баасын метр квадратка болот бул деле. 350 доллардан болуп калат. 350 дагы сүйлөшөбүз. 350 доллардан, э? Ооба. 350 доллардан болот экен туугандар. Варианттар болот да, сүйлөшөбүз да. Варианттар болот, сүйлөшөбүз. Машинага, жерге, вторичка, квартираларга дегенде, э? Болот, э. Жакшы. Көрдүңүздөрбү? Через банк деле сүйлөшө беребизби? Болот, сүйлөшсөк болот. Болот, э? Жакшы. Көрдүңүздөрбү, уктуңуздарбы? 500 метр квадраттан ашуун экен. Машыгуу залына аябай жакшы. Балким башка багытка дагы иштетесиздер. Бул жерде сиздердин турак жай комплексиңиздерде негизи бардык блокторду кошуп эсептегенде канча квартира бар, канча мындай үй бүлө жашайт бул жерде? 700'дөн ашык. Ого. Бул жер бир кичи микрорайон десек болот да. 700'дөн ашуун үй бүлө, 700'дөн ашуун квартирада жашаса эми анын жок дегенде жарымынан бирден адам деле ушул залга түшүп машыга турган болсо, демек бул жерде даяр клиент бар экен да, э? Бар, бар. Ошентсек болот. Ошентип түшүнсөк болот туугандар. Мен жыйынтыктайм. Кийинки чыгарылышта жолугушабыз. Сиздер сатып алуу үчүн экрандагы телефон номерларга чаласыздар, байланышасыздар. Сүйлөшөсүздөр, көрөсүздөр, аласыздар. Мен жыйынтыктадым. Амандыкта учурашалы.